Мына, бүгүнкү оюндун аты Аурум деп аталат. Бул Аурум оюну өтө белгилүү оюн. Муну көбүнчө адамдар билишет, көбүнчө адамдар ушул тууралуу видеолорду чыгарышкан. Бирок кимде ким билип туруп ушул оюнду колдонушпаса, анда мен аларды ушул оюнду колдонууга чакырам, мотивация бермекчимин. Бул оюнга кирериңиздер менен, мына, эң эле биринчи главная деген страницадан силер өзүңөрдүн заданияларыңарды көрөсүздөр, ушул жака силерге жаңы келип аткан. Ал эми задание деген жерден силер аткарып аткан же болбойн аткарылып бүткөн же аткарбай калган заданияларыңар ушул жерге түшөт. Мисалы, мен бул жерден бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети задание аткарыптырмын. Ошон үчүн 219 монета таптым. Ушул монеталарды акча кылып чыгарабыз. Видеонун аягында бул канча акча болоорун сиздерге айтып бермекчимин. Активный деген жерден силер азыр аткарып жаткан оюндарды көрсөңүздөр болот. Мисалы, мына, мен бирөөнү көчүрүп аткарып жаткам. Азыр 15 сааттан кийин дагы 28 монета алам. Бул үчүн бул жерден дагы эмнени айтып кете алабыз? Дагы еще деген жерди басып, могул эң биринчи вкладканы басып, ушул жерден өзүңөрдүн суроолоруңарга жооп алсаңыздар болот. Аны өзүңүздөр карайсыздар. Мен бул оюндун ссылкасын описанияга калтырып коем. Эгерде кааласаңыздар, муну эмеден, Play Markеттен да көчүрүп алсаңыздар болот. Еще деген жерди баскандан кийин бул жерден бонусы за друзей деген жер бар. Мындайча айтканда, реферальная программа. Мына, мен өзүмдүн кодум ушул беш тамгадан турат. Мен ушуну кирип жатканда жазсаңыздар, бонус берет. Мен муну комментарийден же описаниядан калтырып кетем, достор. Бул жерден заданияны кантип аткарат, көрсөтүп кетейин. Мисалы, азыр мага VPN менен установка кылып акча табуу бар экен. Мисалы, мына, бул үчүн Бразилиянын VPNин өтөт экенбиз. Мына, начать задание дегенди басалы. Биринчи VPNибизди Бразилияга өткөрүшүбүз керек. Ал үчүн жөн гана VPN Бразилия деп жаздым дагы, бул экинчиде турганды көчүрдүм. Мына, көчүрүп ичин ачабыз, достор. Ичине кирсин. Мына, бул VPN ичине башка страналарга дагы подключение алса болот. Мына, мисалы, бул жерде басып, мына, Бразилия деп жазылып турат, ошону тандайын. Анан кийин подключиться басабыз. Мына, эми кайра артка оюнга барабыз, проверить страну дегенди басабыз. Эмнегедир чыкпай жатат. Кайра чыгып, кайра кирип көрөлү. Задание деген жерге киребиз. Эмнегедир бул иштебей жатат. Кайра отключить кылып, кайра подключить кылып көрөбүз, достор. Мына, кайра кошуп көрдүм дагы, кайра проверить странуну басабыз. Басалы, достор. Ушинтип чыгып калат экен. Мына, кайра главное деген жерди басып, андан кийин задание деген жерди басайын. Бул жерди басайын. Күтө туралы, достор, бир аз. Эмнегедир ушул VPNди кошкондон кийин ушинтип интернет слабый болуп калат экен. Мына, проверить страну дегенди басайын. Мына, анан кийин ушул перейти в магазин дегенди басабыз экинчиден. Басалы. Баскандан кийин биз дароо Play Marketке түшүп калабыз. Ошол жерден бул приложенияны көчүрөбүз, достор. Азыр мына установить дегенди басабыз. Бул көчүш керек, достор. Мына, достор, мен бул оюнду көчүрдүм. Кайра приложенияга барабыз, Аурумга кирели. Мына, дароо галочка күйүп калды дагы, бул приложенияны запустить кылышыбыз керек дагы, бир аз убакыт күтө турушубуз керек, бир 20-30 секундтай. Мына, мен күтө турайын, достор. Мына, эми чыга беребиз артка. Кайра чыгып, Аурумга киребиз, достор. Мына, дароо 219 монета бар эле, 279 болуп калды, достор. Ушинтип акча тапсаңыздар болот. Эми акчаны чыгарып көрсөтүп берейин. Профиль деген жерди басабыз. Анан кийин Кивиге чыгарса болот, достор, бул жерден. Минимальный сумма 150 монета. Мунун курсун айта кетсем, бул 10 монета, бул 1 рубль. Демек, 150 монета 15 рубль болот. Өзүмдүн Киви кошелегимдин номерин жазайын. Мына бул жерден мен 150 монета чыгарып берейин, достор. Мына 48 сааттын ичинде акча келет экен. Мен аны күтө турайын, достор, бир аз. «Вернуться в профиль» дегенди сөзсүз басышыбыз керек. Мына, көргөнүңүздөй, дароо акча келди, 15 рубльга топтолду. Мына ушундай жол менен акча тапсаңыздар болот. Эгерде, достор, мен өзүмдүн Телеграм ссылкамды калтырып коеюн. Эгерде силер дагы кандайдыр бир оюндарыңар бар болсо, анда мага Телеграмга жазыңыздар. Мен ошол оюндарды силер үчүн проверка кылып берүүгө аракет кылам, акча таап. Мен азыркы убакта дагы көбүнчө оюндарды проверка кылайын деп жатам, достор. Аны видеону күтүңүздөр, каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Мен ушу менен силер менен коштошом. Бүгүнкү видеомдо ушундай сонун сайтты сиздерге көрсөтүп бердим, достор.